Кой бери. Ассалому алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү күйөрмандары. Октябрьский жеринде турам, Сузак району. Бул жерде мына ушул ат сатууга чыгат экен. Кече Жанар ажынын улагында бир эки улагын тартканбыз. Кече сатылат дегенден топто жүргөн видеолор бар, мен кошуп да коем. Аттын баскан турганын байкап турсаңыздар, ат ээси менин жанымда турат. Азыр маалыматын алып беремин. Аңгычакты атты байкап туруңуздар. Негизинен жакшы ат экен. Кече жанакы аңга түшүп калган пресс быткыл жерде, ошол жерде улар ака салып жүрдү. Бери кайры, шер, келе бер, бери. Анда эмесе бул аттын маалыматын алып берүүнү баштайлы. Кел, иним, атыңы тааныштырайлы, бою, теги, жашы, улагы, бүт айта берсең болот. Жашы жазга 4 асы болду уже. Аягы жеңил. Бир өрөндүн улагына туруштук бере турган ат да бул. Чабылып жүргөн атпы негизи? Чабылып жүргөн ат. Аягы эми жеңил, топко барышы эми жакшы. Данчаксы мал болуп турат, теги кандай экен? Теги ошо бир немеси бар да чамасы. Аралаштай дейсиңби? Аралаштай. Өзүнүн немесинен эле көрүнүп турат го. Аягы өтө жеңил. Ооба, түсү да, жал куйругу да данчаксы мал, суюк. Кече Жанар аканын берген улагында эми ошол жерде улар акам чабып, сиз да ошол жерде тартыпсыз. Тарттым. Кечки эле ортодо жүрдү го. Ооба, жакшы барат экен, бирок чуркайт. Барпы да улакта эми чабып, ошол жерде эми кутман бир эки салган. Замир аканын улагындабы? Чоң улакта. Баргандары өзүңдү айтсаң кандай? Только тизгин менен. Тизгин менен, э? Только жылоо менен эле. Баягынтип секирип айланып неме кылган жери жок. А жакшы экен. Бир өрөөнүн улагына туруштук бере турган ат да бул. Боюна кызыгат да, иним, бою канча аттын? Бою ушу 1.55тин үстү экен. 1.55тин үстүбү? Ооба, 1.55 бар да. Буту колу, ден соолук кандай? Бар жогу таза экен. Кароого жакшыбы? Жоош. Кароого эми жоош. Мен жакындан да тартып өтөйүн. Алды жактан маңдайларын да тартайын, көкүрөгүн, төшүн, буту колун, туягын, карчытын, капшытын. Жеп ичкендери жакшыбы? Жакшы, ака, бар жогуна жооп бар. Жакшы экен. Жогору бастырсаң чатканын тартайын, анан оңго солго кайрып да атты көрсөтүп кой. Болду, алыс кетпей кайта бер. Башында жакшы чалат экен, э? Жакшы экен. Оо, жакшы экен. 5-5ке эми чабылат. 5-5ке да? Ака, баарына неме. Универсал экен да? Универсал. Айтам ака, бир айылдын 5-5ине эми жөн аламан улагына эми туруштук бере турган ат да бул. Жакшы экен. Бирок чындыгында камчынын деле кереги жок буга. Улак ачкандан кийин только тешик издеп чыккысы келет да бул. Өтө жеңил аягы. Жакшы экен, жакшы экен чындыгында. Кече мен да улактарына күбө болдум. Аттын баасы канча эми, иним? Аттын баасын жөндөп эле коебуз экен, 210 кеми бар. Келип улактарына чабып көрсүнө керек болсо. Улак ага чакырса, мына тегеректеги улакка барып чабып көрүп амансы болот экен. Жакшы экен. Мынакей, достор, көрдүңүздөр. Маалыматын толук уктук. Эгер жакса байланышып көрүңүздөр, чабып көрүңүздөр. Мен да кече бул аттын бир аз улактарын көрүп, чындыгын айтсам, купулума толду. Себеби жана аңда бир сааттай топ болду, быткыл болду пресс. Ошол жерде салып үстүндө бир ат жыгылды эле, ошонун үстүндө жүргөн ат. Мына укелер кыйкырып атканда атты жыгытасын чык деп. Бирок ошол жерде чыкпай эле кечке жүрдү. Көргөнүмү көргөндөй айтып коеюн эми, калыстык үчүн. Жакшы экен. Үстүнө барып алыңар. Көтөрүлдү, эми кетет эми. Ай, Нурдөөлөттүн жалына кетти. Бир жагы улашты. Уларбек бир жагы. А, чыгып кетти Уларбек. Санжарга ашып кетти окшойт бул.